لو اغتسل في ماء بارد فوجد برده في بطنه برده في بطنه فإنه لا يفسد صومه. Эми бир адам муздак сууга жуунду. Муздак сууга жуунгандан кийин ошол муздактыкты ичинен тапты, ичи дагы муздап кетти. Кээде бассейнге муздак сууга көп түшө берген болсоң, ички органдарың да муздай үшүп кеткендей, муздап кеткендей болот да. А демек, наракка муздактык өттү кадимкидей деген сөз. Андан орозоң бузулбайт. Андан эмне, орозоң бузулбайт. Эми булчуңдарга укол сайса, ау фахизен же сандарына укол сайса, ау расул ильятейн же эки куйруктун башына укол сайса, ау фи айи мавдиин мин захирил бадани гайри муфсидил сawm, же денесинин башка бир жерине укол сая турган болсо, бул орозону бузбайт дейт. Көрдүңөрбү? Анткени булар эмне, атайын жанагыдай эшик эмес. وعلى فرض الوصول فإنما تصل من المسام فقط وما تصل إليه ليس جوفا ولا في حكم الجوف. Наракка жетет турган болсо дагы, бирок атайын эшиктен кирбеген үчүн эсепке өтпөйт деп атат да. Ачык эле биякта ушинтип аалымдар айтып берди. Бул каерден? Мухаммад Бахит аль-Мутии деген Мысырдын ханафи аалымы өткөн 100 жыл мурда. Ошонун фатвасы бул. Анткени илгерки булар жок болчу. Илгерки хухна деген сөз бул клизма кылып айтылынчу. Анан укол деген, ине деген чыгып сайып баштагандан кийинки фатвалар мурда жок болчу да. А бизде эмне деп, эгерде дары кабыл алса, орозо бузулат, ачык текст бар. Ал деген ооз аркылуу гана алынчу дарылар. А денени тешип киргизүү пайда болгондон кийинки алгачкы фатвалар ошол Мухаммад Бахит Мутиинин фатвасы. Бул ошол жанагы Дарул Ифта Мысриядан чыккан Аль Фатава Исламия деген китептин биринчи том 90-бетинде ушул маселе келет. Бул жаңы фатвалар ушундай муштахид аалымдардын фатвасына муктаж. Эми көздөн кирсе, орозону бузбайт дедик. Хадис далил: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال اشتكت عيني أفأكتحل وأنا صائم قال نعم. Көзүм ооруп атат, көзүмө сурма койсом болобу дегенде, пайгамбарыбыз ооба деп жооп берди. Анткени көзгө сурма койсо, ошо көзгө сурма койгон ал таңдайга өтө тургандыгын баардыгы билет деди. Пайгамбарыбыз өзү орозо болгондо сурма койгондогусун, Азирети Анас өзү орозо болуп туруп сурма койгондогусун көзүнө, Азирети Амаштан: мен пайгамбарыбыз сахабаларынын бирөө дагы орозо кармаган адам көзүнө сурма койсо, орозосу бузулат дегенди көргөн жокмун дейт. Эми дейт, көз менен таңдай байланыштуу сурма койгондо же көзгө дары тамчылатканда таңдайга келет дамын самы дейт. Көзүң глазнойго барсаң, доктор тамчылатат, көзүңө ушундай тамчылатканда ошол таңдайыңа чыгат дарынын дамы келет мисалы үчүн. Ошондой боло турган болсо, бул орозону бузбайт дейт. Анткени бул кандайча, бул ошол жанагы мурундун ичи аркылуу ошол таңдайга келет кадимкидей дейт. Бирок бул өтө кичинекей болгон себептен бул жанагы денедеги тешик сыяктуу эле өкүнгө өтүп калат дейт да. Мисалы үчүн, бирөө курсак ачып калса, көзүнө сүйкөп коюп, ошол аркылуу курсагын тойгузат деген сөз жок да бизде. Адаттан курсагын тойгузбайт да, түшүнүктүүбү, тууган? Тешиш керек бир жерди тыкыратып эле. Ошон үчүн ал эмне, ушу дененин өкүмүндөй эле болот деп атат. Мухаммад Рафи Усмани, бул Таки Усманинин бир тууганы. Бул ошол кишинин Дабитул Муфаттират деген китеби бар. Ооз ачуучулардын эрежеси, ооз буза тургандан эрежеси деген китепчеси. Ошо китепче бизде бар, мен таппай калдым, бүгүн издедим, билезге айтып атып. لو اكتحل الصائم ولو وجد طعم الكحل في خلقه أو لونه في نخامته أو بزاقه على الأصح فإنه لا يفسد صومه. Эми көзүнө сурма койсо орозо туткан адам, ошол сурманын даамын татса алкымынан, же болбосо түкүргөндө, какырганда, ошол түкүрүк менен какырыктан сурманын өңү көрүнүп кала турган болсо, туурасы, орозосу бузулбайт и бул макру дагы эмес дейт. Эми үчүнчүсү ал васил ал муътабар. Жанагы жетиш керек, жеткен нерсе этибарга алынган болуш керек деп айтпадыкпы биз? Жетиш керек, жеткен нерсе этибарга алынган болуш керек дедик. Бул кандай? Жанагы мисалы үчүн бир адамдыкы бул ар кандай этибарга алынган жетүү деген, этибарга алынбай турган жетүүсү бар. Мисалы үчүн, бул жерде мунуку тиштин арасына тыгылып калган майда бир нерсе. Тамак жеп атканда бир тарундан тиштин арасына тыгылып калды дагы, анан түштө жүрүп атканда тиши менен бир нерсе болуп, тамагына кирип кетти нарака. Бул кирди бир нерсе, бирок жеткен нерсе этибарга алынбай турган болуп калды. Же нан чайнаган, Анан нан чайнагандан кийин ооз ачылып калды. Анан нанын жеп бүттү, ооз ачылганга эме бектигенге чейин. Андан кийин ошол жанагы тилинде калып калды же болбосо бир семечканы түштө туруп, жерге түшүп калып, алып чайнагандан кайра түкүрүп койду. Түкүргөндөн кийин дагы тилинде бир аз күкүмдөр калып, ошол шилекей менен аралаштарга кирип кеткен болсо, андан сактаныш кыйын. Ошол нерсе дагы эмне, урматтуу бир тууган, орозону бузбайт дейт. Ооздо болуп калган булар жетти, бирок жеткен менен, васил болгон менен эмне, муътабар эмес булардын баардыгы. Ал үчүн бизге муътабар болуш керек, урматтуу бир тууганым. Андан кийинкиси жеткен этибарга алынган болуш керек. Жеткен этибарга алган деген сөзү, бул ошол жерге кала турган болуш керек жана көрүнбөй кала турган болуш керек. Мисалы үчүн, бирөө жана айткандай бир жүзүмдү же бир этти жипке байлап туруп, ашказанга түшүрүп туруп, кайра бери жака тартып ала турган болсо, анда мунун орозосу бузулбайт экендигин Фатауал Хиндия менен Дуррул Мухтарда эмне айтылынат. Экинчиси, бир адам өзүнүн оозуна бир темирди киргизди. Ошо киргизген темири, мисалы үчүн, доктурга тамагын көрөт да, көргөндө узун жылтырак темири бар, тамагын тыкылдап, чукулап көрөт, наракка чейин киргизип көрүшү мүмкүн. Бирок ал учу колуңда турат сеники, нары жака киргизди. Ошо киргизгени кургак болгон болсо, орозону бузбайт, майланбаган болгон болсо, орозону бузбайт. А бирок кайра чыгарып туруп дагы киргизгиси келгенде, жанагы сенин тамагыңдан бул мундалышып калды да, муну кургатып алып, сүртүп туруп кайра киргизиш керек. Алып чыгып туруп дагы деп кайра сала турган болсо, жанагы шилекең сыртка чыкты, бөлүндү да сенден. Кайра киргизгенде ошол нерсе менен орозо бузулуп калыш коркунучу өтө чоң болот. Демек, мына ушундай маселе. لو أدخل إصبعه في دبره والمرأة في فرجها فإنه لا يفسد صومه إلا أن يكون الإصبع مبتلا بالماء أو الدهن لبقاء شيء من البلة في الداخل. هذا لو أدخل إصبع إلى موضع المخقنة ديت، فالحد الذي يتعلق بالوصول إليه الفساد قدر المخقنة، قدر ما يصل إليه رأس المخقنة التي هي آلة الاختقان. Эми бир адам аркан кабиретине көчүгүнө манжасын киргизди же болбосо аял киши өзүнүн алдыңкы кабиретине киргизди. Бул колу суу болуп кирсе же колу май болуп кире турган болсо, жана кирген манжасы жанагы айтып өткөн клизма кылган аппараттын ошо кире тургандын өлчөмүчө кире турган болсо, мына ушул орозону бузат деп айтат. Кургак эмес болсо, сууланса же майланса, истинжа кылып атканда, анткени бир эле ошентип истинжа кылат дайыма, мисалы үчүн, ошонун өлчөмүнчө болсо, ошондо гана орозо бузулат. Эгер андай болбосо, орозосу бузулбайт. Албетте, бул шахват келбеген учурда. Бирок шахват ошондон жыргай турган болсо, анда ага гусул важип болот, анда ага эмне, гусул важип болот. لو أدخل خشبة في دبره ولم يغيبها لم يفطر لعدم الاستقرار وإذا غيبها أفطر. Эми жаңкы арт кабыретине свеча ошогон киргизет, ошол сыяктуу бир кургак жыгачты киргизди дейт. Учу көрүнүп турган болсо, кайра бери жака тартып алган болсо, ал орозону бузбайт дейт. А бирок түртүп киргизип, кийин көрүнбөй эле кайра тартып алса, орозону бузат деген маани. Мисалы үчүн, жанагы эмени, жанагы свеча дегенди учун калтырып киргизип, бирок эригенге чейин кайра сууруп алса, орозону бузбайт деген сөз. А бирок киргизип койду, киргизгенден кийин бул жана батарейка сыяктуу тапкана берет экен, май эрибейт экен аякта, мисалы үчүн да. Анан 2 сааттан кайра алып ала турган болсо, ал орозону бузган болот, анткени ал эмне, көрүнбөй калды, кайра кийин чыкты деген маани. Ал эми киргизип койгондон кийин ал ошол жакта эрип кете турган болсо, бул сөзсүз түрдө орозону эмне, бузат деген маани. لو أدخل قطنة في ذكره وإن غابت ولو كانت مبتلة فإنه لا يفسد. Эми эркектин жыныстык мүчөсүнө кебезди киргизди. Ичке кылып киргизди, ийненин көзүн өткөзгөн киргизди ошол жака. Анан кебез жок болуп кетти. Ошол кебезиң ным болгон болсо деле орозону бузбайт, көрүнбөй орозону. Анан ал жерден суунун өзүн киргизсең деле бузулбайт эле. وكذا إن أدخلت قطنة في قبلها ولم تغيبها. وكذا لو لم تكن مبتلة. Ошондой эле аял киши өзүнүн фаржына кебезди киргизди, бирок чекесин чыгарып турду. Аны аялдар жана айыз бүттү, бүтпөдү деп билгенде аракет кылышат. Ошентип кебезди киргизип, бирок учу чыгып туруп, кайра кебезди чыгарып алган болсо, бузулбайт орозосу. Түшүнүктүүбү, тууганым? Анан ошол нерсе нымдалышпаган болсо, кээде ооруган жерине бал сүйкөп же башка бир нерсе сүйкөп туруп, ошентсе, анда орозосу бузулат. А бирок ошол жака кебезди киргизсе, кургак болсо деле, кебез көрүнбөй калып, кайра кийин тартып алса, ал орозону бузат дейт. Же жанагы кебезди көрсөттү, учу турат, бирок нымдалышкан кебез киргизген, жарымы турат, бул дагы орозону бузат дейт кадимкидей эле. لو أدخل قطنة في الدبر ولم يغيبها إن لم تكن مبتلة، أما إن غيبها أو كانت مبتلة وإن لم تغب فيفسد صومهما. Эми эркектин дагы, аялдын дагы артка беретине көчүгүн эгерде кебезди киргизсе, кебез кургак болуп туруп, учу көрүнүп турган болсо, орозону бузбайт дейт, кайра алып ыргытып жибере берет, ыктымал бар ушундай. Эми кургак болуп туруп көрүнбөй калса, кийин кайра сууруп чыгарып ала турган болсо, орозону бузат дейт. Ал эми кебез нымдалышкан же майланышкан болсо, эркек болсун, аял болсун, көрүнгөн болсун, көрүнбөгөн болсун, аны киргизип, кайра сууруп алган болсо, орозосу толук түрдө бузулат дейт.